Бисмиллахи рахмани рахим. Жашоодо биз ибрат ала турган, сабак ала турган нерселер өтө көп. Эгер акылыбызды мындай акыл калчап, акылыбызды иштетип, бир ой жүгүртө турган болсок, өлүм деген нерсе акыйкат. Балким, арабыздан кимдир бирөөгө бул жашоодогу убактысы бир күн калгандыр, бир жыл калгандыр, 10 жыл калгандыр, 20 жыл калгандыр. Инсан каалайбы, каалабайбы, баары бир анын бир күн Аллах белгилеп койгон өмүр суусу, рызкысы бүтөт. Мына караңыз, жашап турган жерибизде эле биз билген, билбеген адамдардан жаштары барбы, карыялары барбы, баарысы бири бирден өлүп кетип жатат. Биз дагы эртеби, кечпи мына ошолордун катарынан орун алабыз. Каалайбызбы, каалабайбызбы, бир күн келип, бир саатта тарыхка айланып калабыз. Баарыбыздын жакындарыбыз өткөн, ошол жакындарыбыз тууралуу сүйлөшөбүз. Кечээ эле алар менен биз чай ичип жүргөнбүз, сүйлөшүп, маектешип жүргөнбүз. Алар эми жок, алар тарыхка айланды. Эртең дагы биз дагы каалайбызбы, каалабайбызбы, ааламдан өткөн кезде биз дагы тарыхка айланабыз. Ошондуктан жакшы инсандын белгиси бул жашоодо жакшылыкты, Аллах ыраазы боло турган амалдарды таштап кетет. Аллаху аалам.